Долон айылын хоккейчилердин аймағы катары таанытып келгендердин арасында Эдил Исаков да бар. Айтымында союз мезгилинде айылда кышкы спорттун түрлөрү өтүп, оюнчуларга ыңгайлуу шарт түзүлүп турган. Бирок кийинчерээк көңүл бурулбай калган. Учурда буга кызыккан таланттуу балдар көп болгондуктан өз демилгеси менен команда түзүп, элеттеги жаштарды машыктырып келе жатат. Биздин команда азыр Бишкекте ойнойбуз, республиканский чемпионатта. Жогорку лигада ойночубуз. Быйыл бара албай калдык шартка байланыштуу. Окуучулардын командасы бар, жаштардын командасы бар. 40+ команда, 3 команда бар да. Бир айылдан эле. Чолпонотто да республикада мелдеш уюштурушуп, кубок мэра ойнотконда, нарындан да бүт келишкен, ошондо кубок утуп алганбыз. Ошондо балдарга стимул болду да. Ошондон ары жакшы ойноп кеттик. Максат эмне, ушу балдарыбыз үйдө телефон кармап жатпай, спортко машыгып, сергек жашоого үйрөнсө жакшы эле болот да. Мында спорттун бул түрүнө кызыккан 20га жакын оюнчулар бар. Айрымдары жакшы өздөштүрүп, команданын мыкты оюнчусуна жеткен. Азыркы учурда спортчулар айдын аягында нарында өтө турчу мелдешке даярдык көрүп жатышат. 3-класстан баштап ойнойм хоккейди. Хоккей мага жаккан. Бул хоккей ойноп атканда мен өзүмдү эркин алып жүрөм. Өзүм мындай хоккей ойноп атканда абдан өзүм жакшы сезем. Башында коньки тепкен оор болот. Анан кийин клюшка кармап, клюшка менен ойногон оор болот. Андан калгандары жеңил эле. Күн сайын биз саат 2-де келип, 5ке чейин машыгып, тренировка кылып турабыз. Эми буюрса алдыда ушу нарында хоккей болот, ушу нарынга барып биз алдыңкы орундарды алабыз деп ишенем. Хоккей балдардын ден соолугун чыңдап, эрктүүлүккө тарбиялайт. Оюн маалында бири-бирине урунуу, жыгылуу учурлары көп эле болот. Кырсыктын алдын алуу үчүн коргоочу жабдыктарын пайдаланып, оюнчулар эрежени сактоосу зарыл. Бактыбызга берген көл экен. Ушурда жайкысын көлгө сууга түшөт балдар. Эч алышып, сырттан келет. Кышкысын мына 10 чакты жыл болду жа балдар айткандай. Ушу уюштуруп, команда уюштуруп, тээп, сыртка чейин барып, байгелерди алып келип атышат. Жаш балдардан даже бутуна тургандан баштап эле коньки тебешет. Баары алып беришет да. Ушул балдарыбызга колдоо көрсөткөн спонсорлор чыкса, хоккей федерациясынан болобу, колдоо көрсөтүп, борттон болобу, формадан болобу колдоо көрсөтсө, жакшы оюнчулар чыгат эле айылдан. Командада өзүн мыкты көргөзгөн оюнчулардын саны жыл сайын өсүүдө. Республикалык деңгээлдеги мелдештерде дагы аты чыккан. Аларга шарт түзүү максатында табигый музга жарыктандыруу коюлуп, оюнчуларды зарыл болгон жабдыктар менен камсыздоо иши күчтөндү. Жаңыдан жанданып келе жаткан хоккейчилерге мамлекеттик деңгээлде да көңүл бурулса, келечекте дүйнөлүк беттештерге чыгат элек деп бекем ишенип турушат. Айнура Достукбекова, Нурлан Чойбеков, Ала Тоо 24, Ысык көлү болсо.